Кыргызстанда Б вирусу гепатити боюнча корчу эпидемиологиялык кырдаал түзүлдү. Эмдин медициналык башкармалыгы ички иштер органдарынын кызматкерлерин эмдөөдөн өткөрүүнү пландоодо. Бордун нерв клеткалары жок болгондуктан оору эч кандай белгисиз өтөт. Бул органдын функциясы бузулмайынча адам өзүнүн ооруп жатканын билбей калышы мүмкүн. Акыркы жылдары сирроз жана боор рагынан каза болгондордун 90% жакыны гепатит менен ооруган. Тилекке каршы адамдын организминен бул вирусту толук чыгарууга жана толук калыбына келтирүүгө каршы дары дармектер иштелип чыга элек. Ошондуктан өзүңүздү коргоо анын бирден бир жолу эмдөө болуп саналат. Б гепатитине каршы эмдөөдөн кийинки эң кеңири таралган реакция бул ийни сайылган жердеги реакция. Эмдөө алгандан кийин дене температурасынын бир аз жогорулашы, абалдын начарлашы жана башкалар сейрек кездешиши мүмкүн. Бул реакциялардын кайсынысы сизде болбосун, 1-2 күндүн ичинде өзүнөн өзү өтүп кетет. Ошондуктан сиз сөзсүз эмдөөдөн өтүшүңүз керек.